Бардык мусулмандар үчүн ыйык Рамазан айы маарек болсун. Поздравляем всех мусульман с началом священного месяца Рамазан. Жүрөктөрүбүздө иман болуп, боорукерлик курчасын. Пусть в ваших сердцах поселятся взаимопонимание и добро. Сизге чын ден соолук, бактылуу өмүр жана баардык тилек арзуулардын ишке ашуусун каалайбыз. Желаем вам крепкого здоровья, счастливой жизни, спокойствия в сердцах и воплощения самых сокровенных пожеланий. Ар бир үйгө тынчтык жана бакубатчылык тилейбиз. Мира и добра каждому дому. Пусть каждому из нас сопутствует удача и успех. Ар бирибизди оомат жана ийгилик коштосун. Рамазан мубарак! Орозоңуздар кабыл болсун!